Ошондуктан дагы бир жолу эскертемин, дагы бир жолу эскертемин: кимдир бирөө, мына ошол авторитет, криминал авторитеттин тегерегиндегилер кайсыл бир мыйзамды бузганга аракет кыла турган болсо, биз аларды мыйзамдын чегинде катуу жоопко тартабыз. Эч кандай мыйзам бузуучулукка жол бербейбиз. Биздин урматтуу президентибиз Садыр Кожоевич башында турган саясий команда, саясий команданын бүгүнкү күндө мамлекетибизде тартип орнотууга, мыйзамды орнотуп, мыйзамдуулук менен жашоого толук бойдон саясий эрки жетет жана биз муну аткарабыз. Эгерде ушул мыйзамга баш ийбестен, мамлекеттин мыйзамдарына каршы өздөрүнүн мыйзамдарын ойлоп таап, өздөрүнүн схемаларын ойлоп таап, коомдогу өздөрүнүн тартиптерин ойлоп таба турган кайсыл бир топтор чыга турган болсо, алар, дагы бир жолу айтып коеюн, мыйзам.